Анан ал ыйык кызматка дайындоодо чалынуучу экинчи кочкорду алып келди. Аарун жана анын уулдары колдорун кочкордун башына коюшту. Муса аны союп кандан алып Аарундун оң кулагынын көнчөгүнө, оң колунун бармагына жана оң бутунун баш бармагына сыйпады. Анан ал Аарундун уулдарын да чакырып алып, алардын оң кулактарынын көнчөгүнө, оң колдорунун бармактарына, оң буттарынын баш бармактарына сыйпады. Анан курмандык чалынуучу жайдын ар тарабына чачып чыкты. Анан анын майын, куйругун, ичиндеги бүт майын, боор майын, эки бөйрөгүн, алардын майын оң санын алды. Анан Теңирдин алдында турган себеттеги ачыткы кошулбаган нандан бирди, зайтун майы кошулган нандан бирди жана тандыр нандан бирди алып, аларды май менен оң далынын үстүнө койду. Муса мунун баарын Аарундун жана анын уулдарынын колдоруна берди. Алар аны Теңирдин алдында силкилдетишти. Анан Муса буларды алардын колдорунан алып, курмандык бүтүндөй өрттөлчү жайда өрттөп жиберди. Бул курмандык ыйык кызматка дайындоого арналган жыты Теңирге жаккан курмандык. Анан Муса төштү алып Теңирдин алдында силкилдетти. Теңир Мусага буйругандай ыйык кызматка дайындоодо чалынган кочкордон Мусага тийген үлүш ушул.